بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу мекендештер, кадырлуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, ырайымы жана берекеси болсун. Жараткан Алла Таала Куран-ы Каримде иннамал муминуна ихва фа аслиху байна ахавайкум ваттакуллаха лааллакум турхамун. Иймандуулардын баардыгы бир тууган дейт. Эгерде ортосунда келишпестиктер болуп калса, фа аслиху байна ахавайкум, бир туугандардын ортосундагы элдештирип койгула, достоштуруп койгула дейт. Алла бизге айтып атат, ыймандуулар бир тууган. Шайтан бизге айтып атат, жок, бири бирине душман. Биз кимисинин сөзүн угайлы. Алла айтат, ваттакулла, Алладан корккула, күнөөдөн сактангыла, урушту токтоткула, лааллакум турхамун, мүмкүн силерге ырайымдуулук кылынар, дүйнөдө дагы, ахиретте дагы дейт. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтып атпайбы, аль муслим ахул муслим, мусулман мусулманга бир тууган деп. Шайтан айтып атат, жок, душман дейт. Биз Алланын сөзүн угайлыбы, же пайгамбарыбыздын сөзүн угайлыбы, же шайтандын сөзүн угайлыбы? Урматтуу агайын мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз айтып атат, аль муслим ахул муслим ла ядлимуху, мусулман мусулманга зулумдук кылбайт дейт. Вала яхдулуху, жардамын таштабайт дейт. Вала якдибуху, мусулман мусулманды алдабайт. Вала яхкираху, мусулман мусулманды акарат кылбайт дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, сибабул муслим фусук ва киталуху куфр, мусулманды тилдеп сөккөн бул күнө фасыктык болот. Ал эми мусулманга кол көтөрүп согуш ачуу, бул кафырлык болот дейт. Мусулман мусулманга өтө кейиштүү окуя болду. Урматтуу мусулман бир туугандар, биз баарыбыз тоба кылып Алла Таалага жалдырап, жалбырап Алла Тааладан дуа кылайлы. Биринчи откочу, отко отун таштабайлы, күчөйтпөйлү, отко суу таштайлы. Бул жерде шайтан гана пайдаланат, душмандар пайдаланат, үчүнчү күчтөр пайдаланат. Эч кандай кыргыз элге, тажик элине бул жерде пайда болбойт. Ошондуктан урматтуу кыргызстандыктар, баарыңыздарды сабырдуулукка жашынага чакырып, ошол эле кезде ар бири мекенди сүйүү, өзүнүн жерин коргоо бар. Кыргыз эли өзүнүн жерин коргойт, буга жан берет. Тажик эли да өзүнүн жерин коргойт, жан берет. Эми бул жерде талаш маселе барбы? Буну жетекчилерибизге таштайлы. Кыямат күнү жетекчилер жооп берет. Эртеге кыямат күнү баарыбыз барабыз, Алланын алдына тирилебиз. Алла Таала ар биринен ким биринчи ок атты, ким кимди өлтүрдү, баардыгына жооп берет туугандар. Куранда Алла Таала айтат, ва ин таифатани иктателу фа аслиху байнахума. Ва ин таифатани, эки топ мусулмандардан, минал муминина, мусулмандардан эки топ иктаталу, бири бири менен согуша турган болсочу, анда эмне кылгыла дейт? Фа аслиху байнахума, алардын ортосун элдештиргиле, достоштургула, шайтанга алдырып, ачууга алдыртпагыла. Ачуу менен чечилген чечим эч качан туура чечим болбойт. Ошондуктан салмактуу, оор салмактуу, олуттуу отуруп, Кудай кааласам да жетекчилер ушуга аралашып, тез араанда чечиш керек. Ал эми жалпы халайык калкты, Кыргызстандагы дамыналар, карекелерибиз, аалымдарыбыз элибизди сабырдуулукка чакырып, кичине өздөрүн токтотконго чакырып, ачуусун жутканга чакырайлы. Ал эми Тажикстандагы туугандар, тажиктери болсо ал жердеги дамыналар өздөрүн элин токтотсун. Эки жактан туруп отту суу чачып токтотпосо отун таштабайлы. Урматтуу агайын мусулман бир туугандар, ал эми жетекчилер болсо, жетекчилер алар өз ара аслиху байнахума бил адил, адилеттүү алар анан кийин чечилбеген маселени талкуулап чечишсин, ортодо келишсин. Мына бир сантиметр сеники, бир сантиметр меники деп. Тууган, ушунун баардыгы дүйнө үчүн болуп атат. Дүйнө үчүн болуп атат. Бейиш үчүн болгон жери жок, ахирет үчүн болгон жери жок, дин үчүн болгон жери жок. Эмне үчүн болуп атат? Бир суу талаш, бир жер талаш, мурундан бул талаш болуп келген. Биз суу, жер, ошон үчүн кан төгүү шариятыбыз уруксат бербейт. Айтып коеюн, Кыргызстандын баардык байлыгы алтыны, Тажикстандын баардык байлыгы алтыны бир мусулмандын бир тамчы канына барабар эмес. Бүткүл дүйнө, жети жер, жети асман Аллага ушунчалык оор бир мусулмандын канына чыдаш, бул жети жер, жети асманды талкалап койгон Аллага жеңилирээк экен. Агай мусулман бир туугандар, урматтуу жаштар, кызуу кандуулукка алдырбайлы. Албетте, ар бирибизде намыс бар, ар бирибизде күч бар. Ошондуктан келиңиздер дубага, келиңиздер жардамга.
Азыр мына жерде канча ушулар курбан болду. Ушулардын баарына дуа кылабыз Алла Таалам эми ыйык Рамазанда. Алла Таалам бейишинен орун берсин. Аз жаракат таркандарга жардам берейли. Баарыңыздарды жардамга чакырып, алардын мисалы үйүнөн чыккандары, үй өрттөлгөндөргө жардам берейли. Ар мамиле өзүбүз, биз өзүбүзгө, алар өзүнө дегендей, ал эми ортодогу маселени жакшына ынтымак менен чечейли. Буну күчөйтпөйлү. Бул согуш эч кимге пайда алып келген эмес. Буну отко отунду таштай бере турган болсокчу, эртеге Кудай сактасын, бүткүл чоң мамлекеттер тургандар кийилишкенге туура келип калат. Ал жөнөкөй эле кийилишпейт, эч качан өзүнүн пайдасына, кызыкчылыгына кийилишет. Ошондуктан мусулмандар биз өз ара маселени жакшына кай кылып туруп чечейли. Ынтымактын жолунда, достуктун жолунда чечишейли. Кылым карыткан элбиз. Ушу бир суу жер, ушу бул дүйнө үчүн эле мындай кылбайлы, ахиретибизди булгабайлы. Ар ким кимге кимдин канын төккөн болсо кыямат күнү жооп берет. Кимдин буйругу менен төгүлгөн болсо кыямат күнү буга жооп берет. Ошондуктан биз азырынча баарыбыз дуа кылайлы, Рамазан айды сыйлайлы. Ушу айдын урматы үчүн туугандар, баарыбыз согушту, окту, жаңжалды токтотойлу. Мусулманга пайгамбарыбыз айтат, кыталу куфур дейт. Бул эмне деген? Мусулман мусулманга кол салуусу бул капырлык деген сөз. Капырлардын пейили деген сөз. Эгерде бушуну адал дей турган болсо ал кафыр эле болуп калат туугандар. Ошон үчүн же болбосо мусулманчылык бурадарлыкты шүгүрсүздүк кылуу деген сөз. Урматтуу агайын мусулман бир туугандар, мекендештер, келиңиздер, ынтымакка келиңиздер. Өзгөчө саясатчыларыбыз, өзгөчө биздеги жетекчилерибиз ынтымакка. Күч биримдикте дейт. Күч биримдикте дейт. Анан калганын бардыгы кийин өзүңүздөр чечип аласыздар. Ошондуктан азыр тияк-тияк сен күнө мен күнө дегендин учуру жок. Пайгамбарлар айтат эле, мен күнөмүнди, мен кылдым дейт эле. Ла илаха илля анта субханака инни кунту миназ залимин. Инни кунту миназ залимин дейт эле. Роббана заламна анфусана ва иллям тагфир лана ва тархамна ланакунанна минал хасирин дейт эле. Ар ким күнөнү менен кетти десин. Сенен дей турган болсок маселе чечилбейт, токтобойт. А Кудай кааласа териштире турган учур келет, баардыгы териштирилет. Бул дүйнөдө дагы периштелер ким кандай жазды, эч ким эч кимден жазасыз кутулуп кете албайт. Аллахтын алдында баарды жазылган. Эртеге эле кыямат келет. Жакында эле өмүрүбүз деле көп эмес туугандар. Жашоо деле биздин көп эмес. Ошондуктан келиңиздер. Ал эми мен Кыргызстан элиме кайгырларым. Урматтуу туугандар, Рамазан айда биз жакшы дуа кылайлы, жетекчилерибизге акылдуулукту берсин, данышмандыкты берсин, күч кубат дух берсин Алла Таалам. Алар жакшынакай мейман досто ынтымакта. Биздин жерибиз өзүбүздүн жери, алардын жери өзү. Талаштуу жерлерди жакшынакай кылып азырынча токтотуп туруп, анан ийри отуруп түз кеңеш туруп алар чечишсин. Калган элди кагыштырбайлы. Туугандар, жараткан Алла Таалам баарыбызга күч кубат берсин. Рамазан айда Алла Таалам шайтандын белин сындырсын. Келиңиздер, шайтанды бир кордойлу, Алланы сүйүнтүрөйлү. Алла бир тууган деди. Бир туугансыңар деп атат. Шайтан душмансыңар деп атат. Биз аны укпайлы туугандар. Үчүнчү күчкө ар кандай чагымдуулук, чагымчылыкка, ар кандай ушундай провокацияларга алдырбайлы туугандар. Биз азыр иншаалла бизге биримдүүлүк керек, бизге ынтымак керек. Азыр бизге ушундай биримдүүлүк күч керек. Бир башка баш ийүү керек. Андан кийин Кудайым буюрса анан кийин өз ара териштирип ала бересиздер. Бирок биз элибиздин ар бирин кыздарыбыздын, балдарыбыздын ушулардын абийирин сакташыбыз керек. Алла Таалам ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Алла Таалам ушу эки элге ынтымак берип, Алла Таалам ушулу канча от жагылдыбы, ушул ойдон өчүп калсын, ушул ойдон токтоп калсын, ушул ойдон үстүбүзгө суу куюп коебайлы туугандар. Келиңиздер, отун таштабайлы. Бул эч кимге пайда алып келбейт, дагы айтып коеюн. Эч кимге пайда алып келбейт, зыян гана болот, зыян гана. Экономикадан болсун, динге болсун, баардыгына зыян болот. Билип коюңуз, элдештиргендин аракет кылайлы, элдештиргендин сөзүн айтайлы, элдештиргенге садака кылайлы туугандар. Ошого биз сарптайлы. Пайгамбарыбыз айткан, намаз окугандан дагы, орозо туткандан дагы, садака бергенден дагы жакшыраак, абзелирээк амал эмне деген? Ислаху дати байин, өз ара ынтымак деген. Ошон үчүн ынтымак алып келели. Ассулху хайр, келишимде бир жакшылык бар туугандар. Ошон үчүн келишип, бир метр сеники, бир метр меники деп границаны тезирээк чечпесе, бул уланып кете берет туган. Рамазан айда бирибизди кечиришейли. Алланы угуп, ахиретке даярданып, Алладан коркуп, ваттакулла лааллакум турхамун. Алладан корккула, элдешкиле, Алладан корккула, душмандашпагыла дейт. Мүмкүн силерге ырайымдуу кылар, болбосо Алланын ырайымы болбойт, азабы болот, бардыгы ут курат. Ошондуктан Алла Тааланын ырайымына, рахматына келиңиздер. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.